Ассалому алейкум, Ыйман Нуру Кадырбеков. Урматтуу төрага, мен өткөндө Сахарова маселесин көтөргөн болчумун. Ал жакта биздин мекендештерибизди мажбурлап медициналык кароодон өткөзүп жатат. 152 миңдей адам текшерүүдөн өтүптүр, 2000дейине шек саналыптыр, анын 1500дейинен тастыкталыптыр жанагындай венерикалык ооруларчы. Анан протоколдук поручение бердик эле, элчиликти иштеткиле, тышкы иштер министрлигин иштеткиле деп. Президенттин өкүлү, сизге чоң рахмат, оперативдүү тапшырма берипсиздер. Ал жакта иштеп атыптыр, бирок эки жакка кайрылыптыр да. Биздин элчилик Россиянын генералдык прокуратурасына кайрылыптыр, бул бир. Экинчиден, саламаттыкты сактоо тармагындагы мыйзам бузууларды караган Росздравнадзор деген бар экен, ошол жака кайрылыптыр. Росздравнадзор адегенде «Жакшы айттыңар, биз буга чара көрөбүз» деп аткан экен. Эми кайра Сахарова туура эле экен, аргасыз чара болуп атыптыр, медициналык кароону өткөзүш керек, башка жолу жок деп, ошолордун сөзүн сүйлөп калыптыр да. Эми карга карганын көзүн чукубайт. Анан биздин элчиликтин өкүлдөрү сүйлөшсө, дагы бир маселени айтып атыптыр: «Ишенбесеңер, анда Кыргызстандын саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрү жөнөткүлө, врачтарды жөнөткүлө» деп. Мына ушул сиздерге протоколдук тапшырма: саламаттыкты сактоо министрлиги менен сүйлөшүңүздөр, ал жактын тиешелүү структуралары менен сүйлөшсүн, биздин адистер барып кошо текшеришсинчи. Болбосо ошончо адамдан кантип эле ушунчасы ооруп калсын? Айттым го, 60 жаштагы апалардан бери чыгып атыптыр. Ошол жерде бирине бири талак берип кетип атыптыр, «Мен сенден күткөн жок элем, акмак» деп. Үй бүлөлөр бузулуп атыптыр да. Эми адамдар биринин жүнүн бири жейт. Эми 10 000 деген адамдар кезекте туруп атат, а тигил жака барып бир жерде гана дарыланат экен. Ошол жердеги кезекти дагы айтпай эле коеюн, жумуштан уруксат сурап, пробкалардан өтүп дегендей. Ушул маселе. Анан Россиянын Государственный Думасынын депутаттары менен жолугуштук, бул маселени да көтөрдүк. Экинчиси, мына регистрация маселесин көтөрсөк, жакшы кабарды айтып атышат: чет өлкөлүк жарандарды каттоодон өткөзгөндү жөнөкөйлөштүрүү боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизип атыптыр, 20-22-беренеге. Ошол мыйзам өтүп кала турган болсо, кудай буюрса, биздин жарандар личный кабинет менен компьютер аркылуу, интернет аркылуу гана өздөрү турган жери тууралуу маалымат бере алат экен миграциялык кызматтарга, азыркыдай кезекке туруп кыйналбастанчы. Сурандык ошону бир эртелетип берсеңиздер деп. Январда экинчи окуусу болот деди комитеттин деңгээлинде. Анан, урматтуу төрага, балким, сиздин атыңыздан да кат жолдоп койсок, аябай жакшы болот. Биз ал жака барып жеке мамилелерди куруп келдик, фракциянын өкүлдөрү менен жолугушуп келдик, Калашников мырза менен жолуктук. Сиздерге чоң саламдар бар. Анан колдон келген жардамдын баардыгын кылабыз, тездетип бергенге аракет кылабыз деди. Чоң рахмат. Рахмат.